бүгүнкү күндө биз эмоцияга алдырган убакта жашап атабыз. Эмоцияга көбүрөөк берилип атабыз. Фактылардын баары тебеленди де калып атат. А кыргыз өзүнүн дүйнө таанымында демократиядан башка кайсы маселени биринчи орунга коюп келген? Калыстыкты биринчи орунда коюп кеткен. Ушу калыстык жөнүндө эле сөз болуп атпайбы? Биз эмне Сейитбекова менен Кылдановду кестирип мүйүз чыгаралы деп атабыз. Алар тыйылбай жатпайбы? Тыйылбай жатканда мыйзам алдында жооп берсин деп атпайбызбы? Шоп атат го. Билип билбей эле шоп атат го. Эми Аманова деген ар бирин бирден сотко бербейт да. Эмне кереги бар? Бирок коомчулукка пикир түзүлүп атат да. Айтып атат эми Амановага эмне жетпейт, эмне жетпейт. Жумалиевге деп. Бар эле жетип турат. Бир эле ошо чындыкты таанып бергиле деген жетпей атат. Бир эле ошо калыстык кылып койгула деген эле жетпей атат. Бир эле кылган күнөөңөрдү Кыргызда кандай күнөө кылса да жигит мойнуна камчысын алып кечирип койгула. Жан соого деп сөзгө келет да. Анан ал сөзгө келбеген кишилер менен эмне деп сүйлөшүш керек? Мыйзамдын эле тили калып атпайбы? Мал базар бизге 2019 жылы эле август айында өткөн. Бул эпизод боюнча Октябрь райондук сотунун жүрүшүндө жана андан кийинки кошумча тактоолорго келтирилген далилдерге кайрылсак, Бактылуу Сейитбекова менен Кубаныч Кылданов Роза Аманованын ишенимине 2014 жылдан бери бир тууган болуп, ишенимине тереңдеп кире башташкан. Алихан ошол эле Кубаныч Кылданов Роза Аманын балдарына тайке болуп, Бактыгүл Сейитбекова болсо мен жалгыз уулум, сен дагы бир атадан жалгыз экенсиң, биз бири-бирибизге колдоо көрсөтүп бир тууган болуп жүрөлү деп, ошол тууганчылыктын кесепетинен Бактыгүл Сейитбекова менен Алихан Кубаныч Кылданов Роза Аманын ишенимине киришкен. Ал эми ошол ишенимдин аркасы менен 2018 жылдан баштап Сейитбекова Роза Амановага мынтип кайрылып атат. Роза, Москвада менин ишим жүрбөй жатат. Эми Москвада бул ишим жүрбөй жатат деген жүйө алдамчылыктын башы деп, ушул каралып жаткан кылмыш ишинде башы деп айтсак болот. Бизнес жагынан тажрыйбалуу болгон Бактыгүл Сейитбекова, юридика илим жагынан такшалган Кубаныч Кылданов бири-бирине жөлөк таяк болуп, бири-бирин шыкактап жүрүп отурушкан. Кыскасы, Токтогулдагы мал базарыңды балам Алихан иштетсин, бизге арендага бер, Нурбек Тотонов төлөгөн акчаны биз деле беребиз. Тотонов сага ижара акысын убагында төлөбөйт экен. Базарга түшкөн акчага Адыл деген мал базарды иштеткен киши 2 этаж үй салыптыр. Муну Токтогулдун эли көрүп билип турат. Токтогулдун эли базардын ичиндеги шарттын жоктугуна нааразы болуп жатат деп, ошо элдин көйгөйүн чечүү дегенди бетине кармап туруп айтып атат. Элдерге Нурбек акчаны мен деле албайм, Акманова өзү алат дептир. Эми Бактыгүл Сейитбекованын башка бир жарандык иш боюнчагы берген көрсөтмөлөрүндө бир айда Токтогулдагы ошол мал базардан 500-600 миңге сомго жакын киреше кирип турган. Бул жалпы кирешенин саны, анын ичинен чыгымдары бар, чыгымдардан кийин пайда бар. Ошол пайданын эсебинен арендага биз 30 миң сом базардын ээсине беребиз деп өзеки макулдашып атат. Могу предварительный договор боюнча биздин 2019 жылы августта алганыбызды тастыктаган мына предварительный договор турат. Эми ошол 2019 жылдын жайынан бери мал базарды ижарага алган Нурбек Тотонов мал базарды жаңы ижарачыларга берген күндө дагы малды, жылкыларды тактап айтканда бербей койгон. Ошол Роза Аманованын багуудагы жылкыларын бербей атат. 23 баш койду гана берип ошо менен чектелип калып атат. Биз жылкыларды өзүбүз эле өткөрүп алсак, зарплатага да экономия кылат элек.
Ошон үчүн Алихан юрист эмеспи, предварительный договор түзөлү. Бул предварительный, фиктивный, мнимый болгон үчүн эч бир юридикалык күчкө ээ болбойт деп Алихан госрегистрге каттатпайбыз деп айткан. Госрегистрге каттатпагандан кийин биз сага акчасын бербегенден кийин бул келишим юридикалык күчкө ээ болбойт экен. Сен баягыдай кылып мен эжеге каршы элем, ошонун нерсени берип жатам деп Нурбек Тотоновго эле айтып койсоң, мен сарайга барып предварительный договорду көрсөтүп малды алып келемин. Жылкыларды туу электе өткөрүп алалы, ато туугандан кийин алмаштырып коюшат деп Роза Аманованы көндүрүп атат. Биздин ушу предварительный договор купли-продажа, мына менин колумда оригинал турат. Мынакей через госрегистр өткөн. Кылмыш ишинин материалында ошол эле госрегистрдин печаты бар экземпляры жок болуп турат. Мыйзам талаптарына ылайык алдын алуу келишими укук аныктай турган документ болуп саналбайт. Ал уюштуруучулук мүнөзгө ээ жана тараптардын мүлктүк мамилелерин жөндөбөйт. Төлөө функцияларына ээ эмес, менчикке өтүү укугуна алып келбейт. Келишим 31 декабрь 19 жылдан 31 декабрь 22 жылга 3 жылга түзүлүп атат. Келишимдин шарты боюнча келишимдин суммасы 700 000 сом, анын ичинен 50 000 сом аванс деп каралып атат. Бактыгүл Сейитбекова 50 000 сомду алдын ала эмес, 5 сомдо берген эмес. Ал эмес 700 000 эмес, 50 000ди да бербей атат. Эгерде ошол Сейитбекова ушул келишим боюнча мен акча бердим десе, анда мыйзамда белгиленген тартипте анын далилин келтириш керек. Расписка же тилгат. Муну элге көрсөтсүн да, Нурбек Тотонов өзү бизге 19 баш жылкы карыз ушул убакка чейин бербей жүрөт. Нурбек Тотоновдун генеральный прокуратурага берген көрсөтмөсүнө башка, кийинки Октябрь райондук сотко берген көрсөтмөсү башка болуп турат. Себеби ген прокуратурага окуя кандай болсо ошондой көрсөтмө берген. Ал эми Октябрь райондук сотко келгенде Нурбек Тотонов бизге шарт койгон. Эгерде 19 жылкыны кечсеңер, мен ген прокуратурага берген көрсөтмөмдү кайра тастыктайм. Сыймык Бейшекеев өкүл атам суранып жатат. Бактыгүл Сейитбекованы колдойлу деп. Эгерде силер 19 жылкыны кечпесеңер, мен бурмалап башка көрсөтмө берем деп айтып атат. Биз макул болбой койгонбуз. Нурбек Тотонов ошон үчүн эки башка көрсөтмө берип жатат. Андан тышкары Бактыгүл Сейитбекова менен Кубанычбек Кылданов СИЗОдо отурганда күнөөсүн мойнуна алып, мал базарды Амановага өткөрүп бергенден кийин Нурбек Тотонов мал базарды мага саткыла деген. Биз макул болгонбуз. Бирок Тотонов мен азыр акча төлөй албайм, рассрочка бергиле деген. Бизге бул вариант туура келбегендиктен биз макул болгон эмеспиз. Нурбек Тотонов кийин бир тойдо мага жолугуп, мен силерден өчүмдү аламын деген. Ошентип Октябрь райондук сотуна генеральный прокуратура берген көрсөтмөсүнөн башка көрсөтмө берип өчүн алып атат. Натыйжада Нурбек Тотонов 19 жылкы бизге карыз али күнгө чейин бери элек. Кошумчалай турган нерсе, Тотонов Нурбек жылкыларды бербей койгондон кийин Бактыгүл Сейитбекова Роза Амановага келип, "Роза, мага алдын ала келишимди түзүп бер." Тотонов Нурбекке барып көрсөтүп, "Мен мал базарды алдын ала келишим менен алдым. Роза мага акча карызы болчу. Ошон үчүн мага жылкыларды өткөрүп бер деп айтып коем." Ал эми Тотонов Нурбекте массалык маалымат каражаттары Нурбектин Токтогул фондусунда төрагалык кылып турган учурдагы уурдагандарын элге массалык маалымат каражаттары аркылуу жазып, айласын кетирем. Жылкыларды берүүгө аргасыз кылам деген дагы айтып коеюн деп Роза Аманова белгилеп жатат. Мага жиберген маалыматтарды журналисттердин аттары дагы бар. Бактыгүл Сейитбекова менен милиция формасын болуп барган Кубаныч Кылданов жылкыларды Нурбек Тотоновдон жылкысы Бакыттан 20 жылдын 31 майында өткөрүп алуу актысы менен 3 кулунду 31 баш жылкыны алып кеткен. Мен Төлөнов Бакыттын келинчеги болом. Роза Аманованын малын кайракта багып жашачубуз. 2020 жылы 31 май айында Бактыгүл Сейитбекова, баласы Алихан экөө өткөрүп алып кетишкен. 31 башты өткөрүп алып кетишкен. Биз өткөрүп бергенбиз.
жетөөнү өзүнчө бөлүп алып кетти, 24-ünü өзүнчө алып кетти, 2 бөлүп алып кетти. Жетөөнү базарга сатам алып кетти. Андан кийин 2 күндөн 3 күндөн алып кетти, 24 башты. Расписка жазып бер деп, жастыртып өз колу менен жазып берген да. Бактыгүл Сейитбекова. Баласы формасы менен келди да, милицейский формасы менен келип, ошо жерден тааныштырды да, бул эме деп. Балам болот деп Балам болот тааныштырган да. 1 жылдан кийин келип алып, көрүнгөн участкойдо алып келди, ошолуп азылды. Эмнеге? Мал жок кылып койсуң, жеп койсуң. Жалаң эле тай берип койсуң деди. Жана Алихан да Салим экен экөөбүз келише албай уруштук да. Эч болбосо жок деген ол жөндөңөн аша салып койсуң карматам дейт. Көрүнгөн айтты да. Алдамчылык максатка жетиш үчүн Бактылуу Сейитбекова менен Кубаныч Кылданов мал базарын, энесинин үйүн, мал сарайын өздөрүнө өткөрүп алыш үчүн 20-жылдын майында Сыймык Жапыкеев массалык маалымат каражаттары аркылуу Жумалиевди каралай баштаганда Роза эң баштары келип мал базарыңды тартып алат, энеңдин үйүңдү талкалап кетет, а мал сарайыңды өрттөп кетет деп апыртып, сапыртып, коркутуп, тынч убакыт келени менен кайра өткөрүп беребиз деп адатындагы бал тилинге салып, төлгө тартып, төлгө жаман түшүп жатат. Сөзсүз бизге өткөрүп берсең, гана мүлктөрдү сактап каласың деп алдамчылык жолу менен уул келинине өзүнө өткөрүп алып жатышат. Сыймык Жапыкеев 2020-жылы май айында чыгып бар. Аны абдан карадык. 2020-жылы май айында чыгып, Жумалиев 2021-жылы февралда камалып бар. Мал базар бизге 2019-жылы эле август айында өткөн. Мамлекеттик каттоодо өтпөгөндөн кийин менчик ээси Аманова деле туруп атат. Май айында үйгө келгенде күбөлөр бар. Саматова, Канзада деген, анан бир Казакстандан келген профессор аял, андан башка Бурул Асанова деген күбөлөрдүн көрсөтмөсүндө май айларында келип атышат. Келип түнөп да кетип атат да. Кубаныч Кылданов да келип атат. Жөн эле келбей машинеси менен бир жеңил машинеси менен келип атат Совет, мурунку советтик маркада. Кайда келип атат, кайда суранып атат. Биз силе сактап берели. Канзадага сактатпайлы десе, жок, Канзада кара сулукта токтогулдуктар аны туура көрбөйт. Анда бурул эжеге бербейли десем, жок, бурул эжең кайсы, сен кайсы, баары силер бир туугансыңар. Баары анда да өртөп кетет, анда да талап кетет, анда да тоноп кетет. Бизге гана бересиңер деп шарт коюп атат. Ошондо Роза Аманова өзү эртеңкини ойлоп, энесинин сөгүп чыккан үйдүн өрттөнүп атканын сезип, айласы кеткенде алардын шартына көнүп берип атат. Комчулукта кээде мындай түшүнүк болуп атат да, Роза Амановага эмне жетпейт, Жумалиевге эмнеге жетпейт, булар алчусун алтырго, кайтарып бериптирго, дагы эмнеси калды, алган эмес. Соттолуучулардын жактоочусу аял киши алды айтып атат, биз түшүнбөй калдык. Кайтарып бергиле дебеди эле, биз кайтарып бербедик, дагы эмнеси калды деп. Эми мындай кыргызча айтканда, кылмыш бар, а жазасы жок болуп атат. Мындай сүйлөшүү жолу менен бүтөлү деп Кубанычбек Мырзабекович эркек башы менен үй бүлөнүн ээси катары аларды чогултуп сүйлөшөрдө баягы эле милицияда иштеген, тергөөдө иштеген, жазалар аттоору кызматында иштеген Кылданов катышпай эле Бактыгүл Сейитбекова келини менен келип атат. Келип сүйлөшүп атат, кайда сүйлөшүп атат. А бул жерде биринчисинде биз монтип гүл базар кылып койбодук, ошо чыгымды төлө десе, Кубанычбек Мырзабекович айтып атат. Макул, аны ченеткиле, баалаткыла берейин десе, келип экинчи жолу келгенде алардын баарын сумма сурай турган сумманы 2 эсе, 3 эсе көп сурап, $47,000 чейин акча сурап атат. Андан кийин кайтарып берерине көзү жетпегенден кийин Роза Аманова акыркы кетип баратканда керек болсо биз силер менен, Бактыгүл Сейитбекова айтат, биз силер менен только сот аркылуу гана сүйлөшөбүз деп атат. Анан ошондон кийин анан укук коргоо органдарына арыз жазылып атат, тергөө жүрүп атат. Тергөө бүткөндөн кийин иш сотко ашып атат. Энесинин үйүнө эле токтололчу. Ошо энем көзү өткөн
көзү өткөн, сөөгү чыккан энемдин үйүнө мен катыш кишилеримди чакырып, айлапаны чакырып, тууганымды чакырып, мен Куран окутуп коеюн дедим эле, десе дагы бербей жатат. Эми бул расмий мыйзамдан башка биздин кыргыздын үрп адатынын кайсы жерине туура келген нерсе. Анан кайтарбаганын Кубанычбек Кылданов мынтип түшүндүрүп атат. Мен дейт ошол базарды башка Роза Шамшыбекова деген ошол базарда иштеген кишинин жолдошу экен, кемпири. Ал жолдошу убагында өтүп кетти дүйнөдөн. Анан ал иштеген киши ал менчик нээси эмес да. Менчик нээси болгон катталган документи жок да. Кантип эле бир киши барып эле Роза Аманова барып эле башка бирөөнүн менчигин эле тартып ала койсун. Базардын менчиктештирүүсүнө Роза Аманованын кыпындай да тиешеси жок. Эми токтогулдук болгон үчүн эле базардын ээси Роза Аманова болгон үчүн эле анын базардын менчиктештирүүнү да тура Аманованы чаптап коюш керек. Ал боюнча өзүнчө иш жүрүп атат. Ал базардын жетекчиси болуп зарплата алып иштеген, бирок менчиктин ээси ал киши болгон эмес. Андан кийин көзү өтүп кеткен менчиктин ээси деп катталуу болгон эмес. Андан кийин мыйзамда белгиленген тартипте базар менчиктешкен. Менчиктешип отуруп, жүрүп отуруп анан Аманованын колуна жеткен. Бул боюнча Жарандык сот 7 миллион сом албаганын ырастады. Бул соттук чечим күчүнө кирди. Ал эми кылмыштын алкагында бир дагы нотариус бекиткен, же болбосо нотариус бекитпей эле жөн эле кол менен жазылган тилкатты Бактыгүл Сейитбекова көрсөтө алган жок. Себеби Бактыгүл Сейитбекова Роза Амановага 7 миллион сом эмес, 7 сом да карызга берген эмес. Эми мындай да башка бирөө болсо, мына мен убактылуу алдым эле, ай сайын 500 миңден үзүрүн көрүп аттым эле. Ана баягы эмелер бар да, булар ушунчалык беттермашылык кылып атат. Момча малдын, койдун багылып аткан, анын кыркымдан аны мен крайлинге салдым, ана момча чыгым болдум деп берип атат. Сүйлөшүүнүн шартында ошол 500 миң, 600 миң ай сайын түшүп аткан базардын кирешесинен ошонун базардын мындай ремонт иштерине, ошо базарда иштеп аткандардын айлыктарына, малдын жем-чөбүнө, баардык жана мал доктурга укол сайгандын бүт баары ошо чыгымдын ичинде болуп атат. Эми ойлоп көрбөйсүз, 600 миң сом. Мен ошонун ичинен эле бир 30 миң сомду ижара акы төлөп кой дептирем. Калган 570 миңи тигилердин чөнтөгүнө түпсүз эле түшүп атпайбы? Анын канчасын ким каяка эмне жиберди? Муну мен Кубанычбек Кылдановдун кийинки жарандык иштери боюнча менин дарегим Саратовский 2, менин дарегим Асанбай микрорайону 13-1 квартира, менин дарегим 13-2 квартира деп айтып аткан адрестердин баарын мен азыр 6 микрорайондо жашап аткан, 25-үйдө жашап аткан, 41 квартирада жашап аткан үйүмдү ремонт кылып атам деп атат. Эми өзү эч жерде иштебесе, кайсыл акчага ошонун баарын сатып алып кантип ремонт кылып атат? Ошо базардын эмеси көлөкөсү тийип атат да. Мен түз айта албайм, мен ал жерде бирөөнүн опатына мен деле көз ачпайм. Бирок малдын башын бүгүнкү күнгө чейин кармап туруп атат, андан кирешелерди алып атат да.